Суроо Улуу Британиядан мурда христиан болгон, азыр болсо муслима болгон Мариям аттуу карындашыбыздан экен. Менин 6 жана 8 жаштуу перзенттерим бар. Алар кээде орозо кармоо үчүн менден уруксат сурашат. Бирок мен али алар күн бою суу жана оокатсыз жүрө албастыкка алы жетеби жокпу билбеймин. Сураныч, мага кеңеш берсеңиз. Орозо кармоо балагатка жеткен акыл жагынан да, ден соолугу жагынан да соо болгон жана мусапыр болбогон мусулман адамдарга парз. Балагатка жетпеген балдарга орозо кармоо парз эмес. Бирок орозо кармоо абзел. Себеби балагат жашына жеткенге чейин ач калууга көнүгүп, мүмкүн боло турган катааларды оңдоп барышат. Намаз окуусу да ушундай. Бул жөнүндө хадис дагы бар. Наби саллаллаху алейхи вассалам бала 7 жашка жеткенде аны намазга буйругула, 10 жашка жетсе ал үчүн ургула деп айтты. Мен ушул намазда айтылган жаштардан баштап орозо кармагыла деп айтпаймын. Себеби орозо кармоодогу кыйынчылык башкача. Бирок перзенттерибизди балагат жашына жетпестен бул амалдарга кызыктыруубуз керек. Себеби дагы кайталаймын, балагат жашына жеткенге чейин мүмкүн боло турган катааларды оңдоп барышат. Жана мен биринчи жолу орозо кармаган убактарымды эстейм. Мен ошондо адашпасам 3 жашта элем. Орозо айында толук орозо кармаганымда 7 жашта элем. Менин перзенттерим мындан да жаш убактарында орозо кармоону башташкан. Уулум биринчи орозо кармаганда 3 жашта, жана орозо айында толук орозо кармаганда 6 жашта эле. Кызым болсо 4 же 5 жашта эле. Перзенттерибизди азыртан бул амалдарга кызыктырсак өтө жакшы иш болот. Жана эгер перзенттерибиз орозо кармап, кийин орозосун бузуп жиберсе, бул күнөө болбойт. Себеби али ага парз эмес. Жана орозо айынан кийин каффарат орозосун кармоо дагы шарт эмес. Ошондуктан перзенттерибизди али балагатка жетпестен намазга, орозого кызыктыруубуз керек. Кантип десек, мисал үчүн эгер орозо кармасаң балмуздак же айткан оюнчугунду алып беремин деп айталы. Менин перзенттерим 6, 4, 5 жаштарында толук орозону кармашкан деп айттым. Бирок муну бардык балдар кыла алат дегендик эмес. Бул перзенттериңизге байланыштуу. Ошондой экен орозону кармап, кийин бузуп коюшса, машаллах, сен жарым күн болсо дагы орозо кармадың. Кийинки жолу толук кармай аласың деп баалап коюңуз. Бузуп койгон болсо дагы, себеби ага али парз эмес. Көп ата-энелер менин перзентим ооруп калат деп кыжалат болушат. Жок, кыжалат боло турган нерсенин өзү жок. Жана мисалга биздин мектепте өтө көп балдар эч болбоду дегенде 3-4 күн толук орозо кармашат. Жана сиздин перзентиңиз дагы буга алы жетет.